Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулиллах, вассалату вассаламу ала расулиллах. Аллахумма алимна ма янфауна ванфа'на бима алламтана ва зидна илман нафиан. Урматтуу окуучулар, бүгүн Абу Ханифа рахматуллахи алейхинин Ал Фикхул Акбар китебинен сабагыбызды улантмакчыбыз. Өткөн сабакта Кудай Тааланын тауфик берүүсү менен, Кудай Тааланын жардамы менен биз Аллах Тааланын заты сыпаттарын айтып бүттүк. Бүгүн өтө турган сабагыбыз бул Аллах Тааланын фейли сыпаттары. Мурунку сабактарда айтып өттүк, Аллах Тааланын фейли сыпаттары деп кайсы сыпаттын тескериси менен, Кудай Тааланын антоними менен дейли, Кудай Тааланы сыпаттап болсо, ал фейли сыпат деп аталат. Мына ошол бүгүн Кудайым буюрса ошол фейли сыпаттар тууралуу баяндап өтөлү. Абу Ханифа рахматуллахи алейхи өзүнүн китебинде минтип айтат: Бисмиллахи рахмани рахим. Ва аммал феилияту фаттахлику ваттарзику вал инша'у вал ибдa'у ва сун'у ва гайри залика мин сифатил феили. Ал эми Аллах Тааланын фейли сыпаттары тууралуу сөз кылсак, демек ал жаратуу, ырыскы берүү, инша, ибда, сун жана башка фейли сыпаттар дейт. Булардын маанилерине төмөндө токтолобуз буюрса. Абу Ханифа рахматуллахи алейхи Аллах Тааланын заты сыпаттарын баяндап бүткөндөн кийин фейли сыпаттарын баяндоого киришкен бул сүйлөмдө. Урматтуу окуучулар, биздин матуриди акыйдабыз боюнча Аллах Тааланын заты сыпаттары сыяктуу эле фейли сыпаттары дагы эзелки болуп эсептелет. Аллах Тааланын заты сыпаттары кандай эзелки болсо, фейли сыпаттары дагы ушундай эзелки болуп эсептелет. Имам Абул Юсур ал-Баздави рахматуллахи алейхи минтип айткан: Ахли суннат вал жамаат айтты. Ахли суннат вал жамааттын атынан таквин Аллах Тааланын сыпаты, ал жаңыдан пайда болгон сыпат эмес. Тескерисинче билим жана кудурет сыпаты сыяктуу эзелки деп ушундай айткан. Ал эми ашарилер жана мутазилалардын акыйдасы боюнча Аллах Тааланын заты сыпаттары эзелки болсо, ал эми фейли сыпаттары жаңы болот. Биздин матуриди акыйдабызды ошол китептерибизде ушинтип келген, ушул маселеде ашарилер менен айырмачылыгы бар экендиги. Биздики туура дейбиз, анткени Аллах Таала ыйык Курани Каримде минтип айтат: Хуваллахул халик. Хашр сүрөсүнүн 24-аятында ал Аллах жаратуучу дейт. Бул аятта Аллах Таала өзүнү жаратуучу деп сыпаттаган. Анын заты эзелки, каламы да эзелки. Андыктан эгер Алланын таквин жаратуучу деген сыпаты жаңы болсо, эзелтеден Кудай Таала өзүнү өзү жаратуучу деп сыпаттамак эмес. Мына ушул аят даана далил болот. Кудай Тааланын жаратуу сыпаты эмне экен? Эзелки экендигине фейли сыпаты. Аллах Тааланын фейли сыпаттары бүт, мындайча айтканда, амалдардын неси болот? Башаты жана жок нерсени жоктуктан барлыкка чыгаруунун баштала турган орду болот мына ушул таквин деген сыпаты. Аллах Тааланын фейли сыпаттары анын фейлдери эмес, анын жасаган эмеси эмес. Тескерисинче ошол Аллах Тааланын фейлдеринин баш булагы болуп, башаты болуп эсептелет. Демек Аллах Тааланын сыпаттары эзелки, ал эми амалдары эмне болот экен? Жаңы болуп эсептелет. Сыпаты эзелки, жаратуусу не? Жаңы болуп эсептелет. Мындайча айтканда, холик деген сыпат, жаратуу, тахлик деген сыпаты эзелтеден бар эле, мына ошол сыпат менен кийин махлуктарды эмне кылган? Жараткан деген сөз. Сыпат жагы эзелки, жаратуу жагы, кийин жаратуу жагы эмне болот экен? Бул жаңы деген сөз болот. Ошол сыпаттардын эң эле биринчиси сыпаты мына китебибизде тахлик деп турат. Тахликтин мааниси бул жаратуу. Бул сыпаттан максат ошол Аллах Тааланын таквин сыпаты. Тахлик менен таквин бул экөөбү эки башка жазылгандыгына карабастан бир маанини туюнткан сөз. Бул тууралуу Абу Ханифа рахматуллахи алейхи өзүнүн Васият аттуу эмгегинде минтип айтат: Алланын тахлиги, башкача айтканда анын таквини деп чечмелеген. Тахлик деген сөздү таквин деп чечмелеген. Демек Аллах Тааланын таквин сыпаты бардык нерселерди тагдыр менен өзөксүз жана үлгүсүз жаратууга гана тиешелүү не экен? Сыпат болот. Аллах Таала ыйык Курани Каримде минтип айтат: Инна кулла шейин халакнаху бикадар. Биз бардык нерсени тагдыр менен жараттык дейт. Халакнаху деп мына Камар сүрөсүнүн 49-аятында. Ан'ам сүрөсүнүн 1-аятында Аллах Таала айтат: Халака самавати вал арда, асмандар менен жерди жараткан деген аят келет. Мына ушул аяттардын негизинде биз эмне дейбиз? Кудай Таалада тахлик деген, жаратуучу деген сыпаты бар, ол сыпаты эзелки дейбиз. Мына ушул китебибизде келген экинчи сыпат бул тарзик, ырыскы берүү. Тарзик деп жаралмышка, макулуктарга ырыскы жеткирүүнү айтат. Башкача айтканда, бүт макулуктарга ырыскы берүү деген сөз. Муну Аллах Таала ыйык Курани Каримде Фатир сүрөсүнүн 3-аятында мынтип айтат: Аузу биллахи минаш шайтонир ражим. Хал мин халикин гайруллахи ярзукукум минас самаи вал ард. Алладан башка жаратуучу барбы? Ал силерге асмандан жана жерден ырыскы берет дейт. Худ сүрөсүнүн 6-аятында айтат: Аузу биллахи минаш шайтонир ражим. Ва ма мин даббатин фил арди илла алаллахи ризкуха. Жердеги ар бир жандуудун ырыскысын Аллах Таала берет деген аят. Мына ушул аяттарда байкап турганыңыздардай, урматтуу окуучулар, байкап турганыңыздардай, Кудай Таала өзүнү өзү ырыскы берүүчү деген сыпат менен эмне кылган? Сыпаттаган. Андан кийинки сыпат бул инша сыпаты. Китебибизде келген инша деген сөз. Инша да таквин. Иншанын дагы мааниси экен таквин, жаратуу. Болгону бул сыпат менен бир нерсени жана анын, бул сыпат бир нерсени жана анын тартибин жаратууга гана тиешелүү. Мындайча айтканда, бир нерсени жаратат жана анын иретини жаратат. Ирети менен жаратууну эмне деп коет экен? Инша деп коет. Аллах Таала бул тууралуу ыйык Курани Каримдин Ан'ам сүрөсүнүн 98-аятында мынтип айткан: Аузу биллахи минаш шайтонир ражим. Ва хуваллади аншаакум. Ал силерди жараткан. Инша, албетте, инша сыпатына аалымдарыбыз башка дагы аныктама берген. Ал төмөнкүчө: инша бир нерсени үлгүсүз кезек кезеги менен жаратуу дейт. Мындайча айтканда, ар бир нерсени үлгүсүз кезек кезеги менен жаратууну эмне деп коет экен? Инша деп коет. Негизинде инша деле ошол таквин, жаратуу. Болгону бир нерсени үлгүсүз, эң биринчи, мындай айтса, биз айтканда, эң биринчи выпуск дейли, мына ошол эң биринчи выпуск жана анын эмнеси, анын ирети менен жаратууну инша деп аталат. Андан кийинки сыпаты ибда. Ибда да таквин, бул да эле жаратуу, бирок бул сыпат бир нерсени өзөксүз жаратууга гана тиешелүү. Мындайча айтканда, башка бир нерседен эмес, түп түз жоктон бар кылууну эмне деп коет экен? Ибда деп коет. Мисалыга, Аллах Таала ыйык Курани Каримде Бакара сүрөсүнүн 117-аятында айтат: Бадиус самавати вал арз, асмандар менен жерлердин өзөксүз жаратуучусу. Мына ушул жерде өзөксүз деген сөздү коштук, анткени тафсир Жалалай Насафилерде ушундай бир чечмелеген: эч некесиз, бир өзөктөн эмес, жоктон бар кылып жараткан асман менен жерди. Андан кийинки сыпаты бул сун. Сун да эле таквин, бул да эле санаа яснау сун, бул да эле таквин, жаратуу деген мааниде. Болгону бул сыпат менен бир нерсени майын чыгарып, өтө мыкты, бышык жаратууга гана тиешелүү бул сыпат. Майын чыгарып, өтө мыкты жаратууну эмне деп коет? Сун деп коет. Аллах Таала бул тууралуу ыйык Курани Каримде Намыл сүрөсүнүн 88-аятында мынтип айтат: Сун аллахи аллади аткана кулла шейин. Алланын жаратуусу ушундай, ал бардыгын мыкты кылып жараткан дейт. Эми, урматтуу окуучулар, бул сыпаттардын ар бири өзүнчө сыпатпы же бардыгы таквин сыпатыбы деген деп биздин аалымдарыбыздын ортосунда эмне бар? Кайчы пикирлер бар. Бардыгы булар, аталган сыпаттар ар бири өзүнчө сыпатпы же ошол эле таквин сыпатыбы деп. Орто Азия аалымдарынын кээ биринин көз карашы боюнча булардын ар бири өзүнчө сыпат болот. Ал эми мухаккик, терең изилдеген аалымдарыбыздын кээ биринин көз карашы боюнча булар баардыгы бир сыпат болуп эсептелет. Баардыгы эмне экен? Ал таквин деген, жаратуу деген сыпат. Болгону таквинге байланыштуу, мындайча айтканда, таквинге байланыштуу жарала турган нерселердин өзгөрүшүнө жараша аттары эмне болот? Өзгөрөт. Эгерде бир нерсени Ирети менен, тартиби менен жараса, жогоруда айтканыбыздай, инша деп аталат. Дагы жоктон дароо эле өзөксүз жараткан болсо, ибда деп аталат. Бирок баардыгы негизинде не жаратуу деген мааниси бар. Ошол жаратканга жараша аттары не болуп турат? Өзгөрүп турат. Бул мына ушул пикир көпчүлүк аалымдардын эмнеси, пикири. Булардын далили мына ушул Абу Ханифа рахматулла алейхинин тахликти таквин деп чечмелегендиги. Ошондой эле имам Абул Муин ан Насафи рахматулла алейхи мынтип айткан: «Билгин, таквин, тахлик, ижад, ихдас, ихтиро — булар баардыгы синонимдер». Мындайча айтканда, ар башка жазылган менен баардыгынын мааниси бир, ал жаратуу деген мааниси бар. Бул сыпаттардын баардыгынын бир максат кылынган, ал жок нерсени жоктуктан барлыкка чыгаруу деп, өзүнүн Табсиратул Адилла китебинин биринчи тому, 491-бетинде ушул тууралуу айткан. Демек, урматтуу окуучулар, жогоруда аталган биз эмне дедик? Аллах Тааланын фейли сыпаттарыны бир сыйра чечмеледик. Мындан башка дагы фейли сыпаттары бар. Мисалга, тирилтүү, жан берүү, мындайча айтканда, өлтүрүү, жан алуу, өстүрүү, кургатуу, мына ушундай дагы башка дагы эмнелери бар, сыпаттары бар. لم يزل ولا يزال بأسمائه وصفاته، لم يحدث له اسم ولا صفة، لم يزل عالما بعلمه والعلم صفة في الأزل، وقادرا بقدرته والقدرة صفة في الأزل، ومتكلما بكلامه والكلام صفة في الأزل، وخالقا بتخليقه والتخليق صفة في الأزل، وفاعلا بفعله والفعل صفة في الأزل، والمفعول مخلوق وفعل الله غير مخلوق. Биринчи которуп алалы. Аллах Таала улуу аттары жана кемчиликсиз сыпаттары менен эзелки жана түбөлүктүү. Аллах Таалада жаңы ат жана жаңы сыпат пайда болгон эмес. Аллах Таала илими менен илимдүү болгон. А илим анын неси? Эзелки сыпаты. Аллах Таала өз кудурети менен кудуреттүү болгон, кудурет анын эзелки сыпаты. Аллах Таала каламы менен сүйлөө сыпаты менен сүйлөөчү болгон, сүйлөө анын эзелки сыпаты. Аллах Таала жаратуусу менен жаратуучу менен, жаратуучу деген сыпат менен жаратуучу болгон, жаратуучулук анын эзелки сыпаты. Аллах Таала өзүнү кылуучу, аткаруучу сыпаты менен кылуучу болгон, ошол кылуучулук, аткаруучулук анын, Аллах Тааланын эзелки сыпаты. Баардык нерсенин аткаруучусу, кылуучусу Аллах Таала. Кылуучу Аллах Тааланын сыпаты, бирок мафул, жанагы жаралмыштар, жаралган нерселердин баардыгы, булар нелер? Мафулдар баардыгы жаралган болуп эсептелет. Аллах Тааланын кылуусу жана жаратуусу не эмес? Жаралмыш эмес деп, ушундай чечмелеп айтып жатат Абу Ханифа. Бул сүйлөмдө Абу Ханифа рахматулла алейхи дагы бир жолу Аллах Тааланын сыпаттарынын эзелки экендигине басым жасап, бекемдеп баяндаган. Бул сыпаттардын ичинен ошол фаил, мындайча айтканда, феил бар го, кылуучу деген сыпаты жаратуу деген сыпатыдан да жалпы сыпат болуп эсептелет. Анткени кылууда жалпы мааниси бар: жаратуу, ырыскы берүү. Кылуу деген сыпат баардыгын өзүнүн ичине не кылып алат? Кылуу деген сыпат камтып алат булардын немесини, маанилерини. Абу Ханифа рахматулла алейхи Аллах Тааланын кылуучу сыпаты эзелки, мафул жаралмыш, жаңыдан пайда болгон деп айтуусу менен муътазила агымынын пикирин четке каккан. Анткени алардын ишеними боюнча таквин менен мукавван, мындайча айтканда, жаралган нерсе бир дейт. Жаратуу менен жаралган нерсе экөө бир нерсе дейт. Жана ошондой эле Абу Ханифа рахматулла алейхи бул сөзү менен философтордун оюн да катага чыгарган. Анткени философтордун ою боюнча Аллах Тааланын бир гана сыпаты эзелки, ал акылы дейт. Ал эми калган сыпаттардын кээ бири эзелки, кээ бири жаңыдан пайда болгон дейт. Бул эки пикир өтө чоң жаңылыш. Анткени жогоруда биз айттык, Аллах Таала жана анын сыпаттары эзелки экендигин не кылып айттык? Аяттар менен далилдеп айтып өттүк. وصفاته في الأزل غير مخلوقة ولا محدثة، فمن قال بأنها مخلوقة أو محدثة أو توقف، кээ бир сүйлөмдө أو وقف деп дагы келген، فيها أو شك فهو كافر بالله. Аллах Тааланын сыпаттары эзелтеден жаралган да эмес, жаңыдан пайда болгон да эмес. Андыктан ким Аллах Тааланын сыпаттарын жаралган же жаңыдан пайда болгон деп айтса, же эзелки менен жаңыдан пайда болгондугу тууралуу сөз кылбаса же шектенсе, Аллах Таалага ишенбеген болот. Башкача айтканда, ал капыр болот дейт. Бул нерселерди капыр болгондугунун себеби ыйман деп бекем ишенимди айтат. Жүрөктөн 100% чечим чыгарып ишенимди не деп коет? Ыйман деп коет. Аллах Тааланын сыпаттары ыйман келтире турган нерселерден. Биз Кудай Таалага кандай ишенсек, анын сыпаттарына дагы ошол ишенүү, бул ыйман болуп эсептелет. Ыйманга тиешелүү маселе, ага биз ишенишибиз керек. Андыктан ага шектенүү адамды эмне кылат? Жинден чыгарып коет. Жана Аллах Тааланын сыпаттары жаңыдан пайда болгон деп айтуу анын затында жаңы бир нерселердин пайда болгондугун айтуу болот. Муну айтуу, мынтип айтуу адамды динден булдай эле чыгарат. Анткени жаңыдан пайда боло турган нерсе эмнеде пайда болсо, ал нерсе дагы жаңыдан пайда болгон болот. Биздин сыпаттарыбыз эмне болот? Өзгөрүп турат. Бизде илим, илимибизге илим кошулат. Илим алган сайын адам баласында кичик пейилдүүлүгүбүз өсүп турат жана башка ушундай бир өзгөрүүлөр пайда болуп турат. Ал эми Кудай Тааланын сыпаттары дайыма бирдей, аларда өзгөрүүлөргө учурабайт, дайыма бирдей эмне болот экен? Кудай Тааланын сыпаттары турат. Ошондуктан биз Кудай Тааланын сыпаттарына эмне кылышыбыз керек? Толук жүрөктөн чечим чыгарып ишенишибиз керек. Алар бар, алар эзелки жана түбөлүктүү деп. Кудай Таалам алган сабагыбыздан туура түшүнүк берсин, ыйманыбызды бекем кылсын. Амин я раббал аламин.